Билесиңби, жаным, өмүрүмдө сени сүйгөндөй эч кимди сүйгөн эмесмин. Анткени сен мен үчүн ушундай башкача жансың. Мен сени биринчи жолу көргөндө ушундай аябай, айткандай эле, башкача болгом. Сен мен үчүн жаңы ачылган аппак гүлдөйсүң. Мен сен менен өмүр бою чогуу, бири бирибизди сыйлаган жакшы жубайлардан болгум келет. Мен сени чын жүрөгүмдөн жакшы көрөм, мен сени сүйөм. Кол чабуулар, жаштар. Кайсы сөздөн да баштарым. Мен дагы башында сени эң биринчи жолу көргөндө мындай бир караганда жактырып калгам. Бирок ойлогон эмесмин экөөбүз чогуу бирге болорубузду. Андан кийин экөөбүз сүйлөшүп, жолугуп баштагандан кийин мен аябай сага жакындап, жактырып калган болчумун да. Анан эмне болуп сени сүйүп калганымды да билбей калдым. Кайсыл учурда, эмне болуп. Экөөбүз күн сайын жолукчубуз, күн сайын ар кайсы жака барып, ар кайсы нерсени сүйлөшүп, ошентип күн өткөнүн деле билбей калдым. Уже сени бир күн хотя бы көрбөй калсам, ошондо дагы мындай сагынып, каякта жүрөт болду экен, ким менен жүрөт болду экен деп, мени эстедиби же эстеген жокпу деп. Ошентип анан экөөбүздүн сүйүүбүз күчөп баштаган сайын мен сен жок жашоомду элестете албай калгам. Кийин сен жанымда болбой калсаң, эмне кылам деп, каяка барам, эмне кылам. Ошондуктан өзүм сүйүүмдү, чын айтканда, мен Эсенге прям мынтип «мен сени сүйөм» деп дайыма айтып турбайм да. Мен жүрөгүм менен сүйөм да, молча дегендей. Ичиңизден, э? Ичимден сүйөм, ооба. Бирок аябай жакшы көрүп кеткенде, Эсенди эркелетип келгенде, ушундай мен ага жылуу сөздөрдү айтып чыгам да: «Мен сени сүйөм, мен сени жакшы көрөм» деп, «менин секетим» деп. Ооба. Анан бетинен кармап, мынтип кичине чымчып. Сонун. Сонун. Анан акыркы жакшы Эң башкы сөз: «Мен «Мен сени сүйөм». Ай, баракелде! Азамат. Жүрөгүмдү козгодуң, күйүп от болдум. Кантип таңдарды сенсиз тосконмун? Бакытыма кошпоймун, жаны коштоймун. Көрбөй калганда издеп жоктоймун. Дайыма бир болосуңбу, болосуңбу кечте, таңдарда? Жанымдын жарымы сен, жарыгы сен, салбас арманга. Дайыма бир болосуңбу, жомогуңду сага арнайын. Сүйүүмдүн илеби сен, жүрөгү сен, жанган ар дайым бирге болосуңбу. Ай, баракелде!